Хаж сүрөсүнүн 77-аятында айтат: "Вафалул хайра лааллакум туфлихун". Жакшылык кылгыла, жакшылык кылгыла, жакшылык кылгыла, балким силер мына ошонун себебинен тозоктон кутулуп, бейишке кирип кетерсиңер дейт. Жакшылык кылгының, башка бирин жакшылык үмүт этпе. Жакшылык кылгының, башка бирин жакшылык үмүт этпе. Жакшылык кылгының, ал сага жакшылык кылбаса дагы. Жакшылык кылгының, ал сага жамандык кылса дагы. Жакшылыкка жакшылык ар кишинин иши, бирок жамандыкка жакшылык эр киши. Сен эр киши болгонуң, сен чыныгы адам болгонуң. Курани Каримде ар-рижал, эр кишилер дейт. Бул аялдарга дагы айтылат. Эгерде бул жамандыкка жакшылык менен жооп берген болсо, айкөлдүк менен мамиле кылган болсо, мына ушул чыныгы адамдар деди. Өзүм деген бул сыноолор өтөт кетет, жамандын артынан жакшы келет. Абалы.